Мен Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен чогуу ушу бир болдум дейт, кеч өткөрдүм түндө. Түнү Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам турганда дааратка суу алып бердим дейт, кызмат кылып, жана дагы башка кажеттери бар эле, мисвак жана ошого окшогон нерселердин кажетин мен эме кылдым дейт, алып бердим. Пайгамбарыбызга кызмат кылып атканын көрүп, Пайгамбарыбыз айтты дейт: мага айтты, сурагын деди. Мага кызмат кылганың үчүн эми ушунун акысын сен менен сурагын, мен сага бир дуба берейин деп атат да. Кызмат кылдың, тилегиңди сура, эмне каалайсың? Я Расулалла, мен кызмат кылып атам, мен сизден сураганым бейиште сиз менен чогуу болоюн, ушуну сурайм деди. Эмнени сурайды? Бейиште сиз менен чогуу болгонду сурайм. Карачы, бейиште чогуу болгонду сурайм. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: мындан башка дагы барбы? Мындан башка дагы барбы? Мындан башканы сурабайсыңбы? Рабия айтты: ушул деди. Суали мурафакатук, менин сураганым сиз менен бейиште чогуу болоюн. Мындан башканы мен сурабайм деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай деди: анда сен мага жардам бергин, ала нафсик, өзүңдүн напсиңин пайдаңа, бикасрати сужуд, сажданы көп кылып деди. Мунун мааниси мындай: эгерде сен бейиште мен менен бирге болгонду кааласаң, көп сажда кылгын деген сөз, көп намаз окугун деген сөз. Канчалык Кудай кааласа сен көп намаз окусаң, ошол иншалла бейиште мен менен чогуу болосуң. Сажданы көп кылгын деди. Табаранидин риваятында келет, Рабия бин Каб айтат: кунту ахдиму набия саллаллаху алейхи вассалам нахари, күндүзү пайгамбарыбызга кызмат кылат элем дейт. Түн болуп калганда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын эшигине барып жатып алат элем. Ошо түн өткөрөт элем дагы. Уктап ушундай жатып эшигинде угат элем дейт: субханалла, субханалла, субхана робби дегендерди уга берет элем дейт. Анан ушу уйкум үстөмдүү болуп уктап калат элем. Ошого чейин Пайгамбарыбыз эми эшигинде жатат, Пайгамбарыбыздын үйүндө субхана зикирди угат элем дейт, анан уктап калат элем дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мага бир күнү айтты мындай деп: я Рабиа, эй Рабиа, сални фаутияк, сура менен, мен сага берейин деди. Факулту андирни хатта андур. Пайгамбарыбызга айтты, эмнени сурасам деп калды бул дагычы, кичине убакыт бериңизчи деди, ойлоноюн дагы, анан айтайын деди. Айтат: тадаккарту анна дуния фания мункатиа. Мындай ойлонуп көрсөм, дүнүйө жок боло турган нерсе экен, үзүлө турган, кете турган, арзыбаган нерсе экен дүнүйө. Пайгамбарыбызга айттым мындай деп: факулту я Расулаллах, о Алланын элчиси, асалука, мен сизден сураймын, ан ли ан юнаджияни минан нар. Сиз мага дуа кылбайсызбы, Алла Таала мени дозоктун отунан куткарсын, жана мени бейишке киргизсин. Мен сизден сураганым ушул, сиз Алладан дуа кылыңыз, мага дуа кылыңыз, Алла Таала мени дозоктун отунан куткарсын дагы бейишке киргизсин. Пайгамбарыбыз: фасаката Расулулла саллаллаху алейхи вассалам сумма кал ман амарака бихада. Пайгамбарыбыз бир аз унчукпай калды дагы, анан айтты: ушул нерсеге сага ким буйрук берди, ким айтты сен ушул нерсени сура деп? Культу ма амарани би ахад, бирөө да мага буйрук берген жок бул нерсеге. Валакинни алимту, бирок мен билдим, анна дуния мункатиа фания, дүнүйө жок боло турган, үзүлө турган нерсе. Фа анта миналлах бил макан аллади анта минху, сиз Алланын. Алдынан Алланын тарабынан ушундай бир мартабадасыз, ушундай бир мартабадасыз. Ошондуктан мен жакшы көрдүм, сиз мага Аллах ли, Алла Тааладан дуа кылсаңыз мен үчүн. Ошон үчүн мен сизден ушул нерсени сурадым деди. Пайгамбарыбыз анда айтты: «Андай болсо, сен сажданы көп кылуу менен сен мага жардам бергин, өз нафсиңа, негизи өз нафсиңа жардам бергин. Мага менен бирге болгонду кааласаң, анда сен көп сажда кылгын». Демек, пайгамбарыбыз менен кимде ким кааласа бирге болууну, бейиште көп сажда кылсын, көп намаз окусун деген сөз. Экинчиси, дозоктун отунан кутулуу, бейишке кирүүнү кааласа, ал дагы көп сажда кылсын дейт.